Кайненелер, алтындарым, баардыгыбыз эле, көпчүлүгүбүз кайненебиз. Эмнеге ушу келинди бир чырсыйып карашыбыз керек, бул чап келчи, тигиндей мындай дешибиз керек? Кыздарыбыз келсе, төрдө отуруш керек, тим эле баягыны кул кылып иштетип. Ал кул эмес да, алтындарым. Ошон үчүн кыздар келгенде жөн эле чайды ичип, сыйды көрүп, анан кете бериш керек да. Өзүң үйүңдө кожоюн боло бер, иниңдин аялы же агаң аялга тийишпей эле кой. Мен ушуну айтмакчымын да кайнэжелерге. Чын, мен көп ситуацияларга туш келип атам дагы. Анан бир апа: «Мен, — деди, — үч кызымдан келинимди жакшы көрөм», — деди. Келиниңиз келдиби? Отурат. Каерде? Тетиги жерде. Карасам, мынтип атат. Баягы эненин сөзүнө элжиреп кетти окшойт жүрөктөрү. «Эй, жаным, энең туура айтып атабы?» десем, деп сүйлөнбөй калыптыр баягы кызча. Анан кийин: «Жакшы көрөм, жакшы көрөм, анан кетейинимди жакшы көрөм», — дейт да. Карасаңар, мен жакшы кайненени көргөнмүн да. Ошон үчүн мен жакшы.